Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынын 6 бөлүмү ноябрь айында оңдоп түзөө иштерине байланыштуу жабылган. Ремонт иштери жалпысынан май айына чейин пландаштырылып, буга чейин бейтаптар башка ооруканаларга бөлүштүрүлүп жаткырылып жаткан. Бүгүнкү күндөн тарта республикалык жугуштуу оорулар ооруканасында 100 орундуу 3 бөлүмдүн оңдоо иштери тез арада бүткөрүлүп, бейтаптарды кабыл алуу башталды. Бул бөлүмдөрдө курч ишеги карын инфекциялары, курч мүнөздөгү дем алуу органдарынын вирустук оорулары, скарлатина, танзилит, энтеровирустук инфекциялар менен ооругандар жаткырылат. Мына биздин жугуштуу оорулар ооруканасынын 6 бөлүмү ремонтко жабылган болчу ноябрь айында. Негизи срогу бүтүшү май айында эле, бирок мына биз атайын суранып атып, курулушчулардан ушул мына бүгүнкү күндө 3 бөлүмүбүз бүттү. Себеби дегенде биздин оорулардын бардыгы башка ооруканаларда жатып атышат. Ошол себептен алар азыр бүгүнкү күндөн баштап биз ушул өзүбүздүн ооруканадан уже кабыл ала баштайбыз аларды. Негизинен азыр 100 орундуу бөлүм ачылды. 3 бөлүм болгондо, баарын кошкондо 100 орундуу болот да. Бул оорукананын биз турган корпустун курулганы 89-жылы курулган. Ошондон бери бир дагы жолу капиталдык ремонттон өткөн эмес. Себеби дегенде бул жерде системалардын бардыгы практически иштен чыккан деп айтсак болот. Себеби дегенде бул канализациянын трубалардын бардыгы чириген, суу агып келген трубалардын баары чириген, ошондой эле жана электричествосу баары бул көп убагында биз көрдүк, анткени көтөрө албай дайыма күйүп кетип атты да. Азыр эми ошол бүт толугу менен алмашылды. Ошону менен бирге эле мына оңдоп түстөө, анан актап сырдоо, ошон менен дагы бир жакшы жери ар бир палаталарда атайын сырттан абаны тазалап туруп киргизе турган вентиляционный системаларды койдук да. Бул жугуштуу оорулардын эң керектүү нерсеси да. Анткени как раз ошол жанагы инфекционный контролго керектүү нерсе.